5 жылдан бери күткөн көпүрөктү мына бүгүн бүткүздү. Рахмат, чалына арбай ыраазы болсун, акырет абад болсун. Бачаң эсен аман, төрткөз түгөл, жакшы аттай болуп жүрө Кудай кааласа, берсин. Үйлөрдү кылып ана. Рахмат, рахмат. Канжым, өмүр узак, ден соолук берсин. Жолубуз кыйын эде, кыйналат эдек. Кудайга шүгүр, көпүрүктү сап берди. Көңүл болойлу. Кудай таны жаны сак болсун, небере чөбөрөлөрү сарпайын кийип жүрсүн. Көп, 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 көп рахмат. Ушундай жайрап, жайрап калдык а. Болуп калды. Эртең насип кылса, кудай кааласа, иш күндөрү немеден жөнөтөлөт да, сизге ушул медалды тагып коелу. Бул дагы, бул чоң медалдардан да, эже, бул. Рахмат, айда, рахмат. Жакшы күндөрдө тагып жүрүң, а, эжеке, а. Рахмат. Бөлүгү да бул. Мындай баягы адамдын колуна бир гана нерсе менен дагы көтөрүп калат. Сиз элге ошончолук жакшы нерселерди тартуулап, аракет кылып жасадыңыз. Эми биз дагы сизден, биздин эмгегиңизди айыл өкмөтүнүн атынан сыйлап коелу деп да. Анан эми жерде ушу көтөрмө айыл аймагынын социалдык инфраструктурасын өнүктүрүүгө кошкон жигердүү салым үчүн Кайрат айылынын тургуну Кочкорова Нуркан көтөрмө айыл өкмөтү тарабынан ардак грамота менен сыйланат. Рахмат. Ушул эми мына грамота сизге болсун, а. Мына алып үйгө коюп коесуз. Мына бул эми аял затына бул гүл деген. Жакшы, рахмат, рахмат. Болду.